оқушылар, құтман кутмандуу күнің менен Бүгін сілерге күн жыл ұлып каалайм дайыма жүзүңөрдөн жылмаюу кетпесин азыр балдар бизде бізде тил сабағы. кыргыз тил китепти дептерди калем сапты алып сабакка даяртанабыз. Бүгінгі сабақтың темасы ата атоочтун жөндөлүш өзгөчөлүктөрү бүгүнкү сабакта ата атооч сөздөр боюнча алган билимибизди бышыктайбыз Ата атооч сөздөрдү жөндөгөндү үйрөнөбүз Ата атооч сөздөр менен зат атооч сөздөрдү биргеликте жөндөйбүз бүгүнкү алган билимибизди турмушубузда пайдаланып сөз байлыгыбызды өстүрөбүз балдар азыр мен силерге ыр окуп беремин ал ырдан силер ат атооч сөздү табышыңар керек биздин учкул оюбуз бакыт чачкан доорубуз айга күнгө сермелген кичинекей колубуз бул ырда ат сөз биздин мында биз деген ат сөзгө дин мүчөсү ұланғанын көріп тұрасыңар. Қанабалдар, балдар ойлонгулачы дин мүчөсү қайсы жөндөмөнүн мүчөсү болушу мүмкін. дин илік жөндөмөсүнүн мүчөсү анда эмесе илик жөндөмөсүнүн суроосун эсиңерге салуу үчүн кыргыз тилиндеги алты жөндөмөнү суроосу менен қайталап кетебиз атооч ким эмне илік кимдин эмненин барыш кимге эмнеге табыш кимди эмнени жатыш кимде эмнеде чыгыш кимден эмнеден анда эмесе балдар ата тоош сөздөрдүн жөндөлүш өзгөчөлүктөрүнө көңүлүңөрдү бургула эсиңерге сактагыла мен сен ал деген ата тооштор Özaltınca altınca cündülgündü, ungu da özgörüyülür bolot. An demesi, silerden kömülün ördü. Men, sen, al digin sözlerden cündülüş özgörüyülüğünü bürmaqçımın. Atatoz sözlerden cündülüşü. Atoz, kim? Men, sen, al. İlik, kimdin? Menin, senin, anın. Barış kimge? мага сага ага табыш кимди мени сени аны жатыш кимде менде сенде анда чыгыш кимден менден сенден андан балдар эсиңерге сактап алгыла ал эми ат атоо сөздөр зат атоо сөздөр менен бирге жөндөлгөндө өзгөрүүгө учурабайт ал окуучу деген сөздү туура келген жөндөмөгө туташтыргыла атооч ал окуучу илик ал окуучунун барыш ал окуучуга табыш ал окуучуну жатыш ал окуучуда чыгыш ал окуучудан менин китебим деген сөзді туура келген жөндөмөгө туташтырабыз Аточ менин китебим илик менин китебимдин барыш менин китебиме табыш менин китебимди жатыш менин китебимде чыгыш менин китебимден төмөнкү ат ататооч менен бирге келген зат атооч сөздөрдү жөндөгөндө ал менин деген ат атооч сөздөр эч өзгөртүлбөстөн окуучу китебим деген зат атооч сөздөр өзгөрдү төмөнкү сүйлөмдү окуп ат атооч сөздөрдүн кайсы жөндөмөдө тургандыгын аныктагыла сен китепти окуп бүткөндөн кийин аны мага берип тур сен деген ат атоочу сөз атоо жөндөмөсүндө турат ким деген суроого жооп берет аны деген ат атоочу сөз табыш жөндөмөсүндө турат эмнени деген суроого жооп берет мага деген ат атоочу сөз барыш жөндөмөсүндө турат кимге деген суроого жооп берет Бағар біз, берілген берилген оқып бай қой жүргізөбіз Біз мектепте окуйбуз біздің айылда екі қабат мектеп бар Бізге жаңы китептер келді. бізді салы эже оқытады. Бізде көп ийримдер иштейт Жақшы оқып, үлгілі болу бізден көз қаранды. Қана балдар тексттен эмнени байкадыңар Оба, туура байкадыңар деп ойлоймун Тексттен ар бір сүйлөмүндө біз деген ат атооч сөздүн жөндөмө мүчөлөр өзгірген түрін түрүн кезиктирүүгө болот қайсы эмесе кайсы жөндөмөдө тургандыгын табалы Біз мектепте окуйбуз атооч кем? biz bizin ayılda iki kabat mektep var. İlik kimdin? Bizdin. Bizge canı kitapter geldi. Barış kimge? Bizge. Bizde salı yece okutat. Tabış kimdi? Bizdi. Bizde, Bizde köp birimleri işteydi. Jatış kimde? Bizde. жакшы окуп үлгүлүү болуу бизден көз каранды чыгыш кимден бизден демек балдар бул тексттен биз деген ат атооч сөздүн алты жөндөмөдө тең тургандыгын билип алдык бул конверттер боюнча ат атооч сөздү катыштырып сүйлөм түзөбүз январь март айында мага эки кат келди деген сүйлөм түзүлдү мында мага деген сөз ат атооч мага деген сөз барыш жөндөмөсүнүн кимге деген суроосуна жооп берип барыш жөндөмөсүндө турат балдар кийинки тапшырма сөз оюн деп аталат мында сиз деген сөздү алты жөндөмө боюнча жазып чыгыптыр аточ ким сиз илик кимдин сиздин барыш кимге сизге табыш кимди сизди жатыш кимде сизде чыгыш кимден сизден ушундай кылып биз алар деген ата тоо сөздөрдү жөндөмөлөргө коюп сөз оюнду улантабыз даярсыңарбы балдар анда сөз оюнду уланталы атоочу ким биз илик кимдин биздин барыш кимге бизге табыш кимди бизди жатыш кимде бизде чыгыш кимден бизден кийинки сөз алар атооч ким алар илик кимдин алардын барыш кимге аларга табыш кимди аларды жатыш кімде аларда чыгыш кімден алардан бүгінгі сабақта емнелерді білдік. ат атооч сөз түркүмү бойынша алған билимибизди бышыктадык жөндөмөлөр бойынша алған білімімізді еске түшірдік. ат атооч сөздөрдү жөндөгөндү үйрөндүк ат атооч сөздөрдүн жөндөлүш өзгөчөлүгүн байкадык ат атооч менен зат атоочторду бирге жөндөдүк балдар ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктадык саламатта калгыла